Саламатсыңарбы балдар? Кутмандуу күнүңөр менен. Маанайыбыз жакшы болуусу үчүн жылмаюу менен сабакты баштадык. Адабий окуу сабагы. Балдар, өткөн сабакта бала жана аккуулар деген теманы өткөнбүз. Балдар, айткылачы, аккуулар каякта жашайт? Алар эмне үчүн тагдырыбыз ала тоого байланган деп жатышат? Аккуулар кимдерден коркушат экен? Баланын аккуулар менен дос болоюн дегени силерге жактыбы? Азаматсыңар. Кана балдар, канаттуулардын жашоосу силерди кызыктырабы? Алар кантип жашоосун улантат, кантип күн кечирет? Силер билгиңер келсе, анда бүгүнкү сабактан билебиз. Сабактын темасы мээримдүү канаттуулар. Сабактын максаты канаттуулар жашоосу тууралуу маалымат аласыңар. Чыгарманы көркөм окууга, сынчыл ой жүгүртүүгө машыгасыңар. Канаттуулардын жашоосуна байкоо жүргүзүүгө аракеттенесиңер. Канаттууларга аяр мамиле жасоого үйрөнөсүңөр. Канаттуунун уясы касиеттүү көрүнүп, менин ага кызыкканымды билип, энем ар дайым эскертет. Уяга колуңду тийгизбей жүр. Энеси жумурткасын баспай коет. Энемдин ушундай кебинен улам, уя мага ого бетер касиеттүү көрүнчү. Бирок аны көрүү оңой эмес эле. Кашаттагы кара чыйырчык уялаган жарга көп барамын. Алар чочубасын деп шыбыш чыгарбай сак басамын. Алыстан туруп жар борундагы кол баткыдай оюктарды ичимден санаймын. Себеби ар бир оюк өзүнчө уя. Мына уялардын бири бүтөлдүбү, же бузулдубу, же чыйырчык таштап кеттиби деген ой келет. Көрсө мен жөн эле чочулайт экенмин. Четтен кырсык болбосо, жар боюндагы уя бузулбайт тура. Бир жолу обочодон аба айлап турганымда четки уядан чыйырчык учуп чыкты. Ошол замат так төбөмдө шуу эткен коркунучтуу дабыш угула калды. Кайдан жайдан жетип келген ителги чыйырчыкты шап илип алып, туура жака зыпылдай ушту. Азыр эле уясынан чыккан чыйырчык тырмактуунун чеңгелинде калды. Эми балапандар чыкпай калат деп үйгө ыйлагыдай болуп келдим. Аянычтуу окуяны угуп, энем мени сооротту. Тырмактууга чыйырчык жем, азуулууга чаарчык жем. Тагдыр ошондой балам. Эми анын уясын басып, балапанын чыгарчуусу бардыр. Көп кечикпей мен жарга келдим. Уя баскан чыйырчыктын төбөсү же тумшугу көрүнчү мурда. Азыр да четки уядан ошондой тумшукту көрүп, кубанып кеттим. Энем басып чыгарчуусу бардыр дебеди беле. Чын эле, жетим уяда чыйырчык бөжөйт. Кантсе да эне чыйырчыктын түгөйү го. Ошол замат үйгө келип, көргөнүмдү энеме айттым. Уяны бөтөн чыйырчык басып калганына энем да кубанды. Ал түгөйү тура. Жалгыз калган кургур жемден куруйт эми. Мен да чыйырчыкка кантип жем берүүнүн аргасын ойлодум. Өз колумдан келер эместей. Бир айылдын балдары кеңешип, ошол уяга жеткидей укуруктун учуна калай челекче бекиттик. Ага көпөлөк, курт, чымын салдык. Анан аны жар бооруна тикесинен жөлөп койдук. Албетте, биз койгон жем чыйырчыкка азык болду дечи. Күндөр өткөн соң уянын четинен сарооз балапандар көрүнгөн кезде кызык окуя болду. Билбейм, биз койгон жем жетпей жаттыбы? Айтор, уядагы чыйырчыкка башкалары жардам этишкени байкалды. Бири кетсе, бири жем тиштеп келип, уядагы сарооздорго берет. Бул күйүмдүүлүктү укканда чоң кишилер да таң калышты. Анан башына оордук келгенде
Биз кишилер ушул чыйырчыкчалык жардам этебизби? Ар кимибиз өз түйшүгүбүз менен убара болуп, күйүмдүүлүк да эстен чыгат. Эмне, тигил чыйырчыктардын өз түйшүгү жок бекен? Тырмактуулар кол салат ал бечараларга. Оор күндөрү жем табылбай калат. А күйүмдүүлүктү ушул чыйырчыктардан үйрөнсөкчү. Чыгарма жактуу балдар, күйүмдүүлүктү ушул чыйырчыктардан үйрөнсөкчү. Тырмактууга чыйырчык жем, азуулууга чаарчык жем деген сөздөрдү кандай түшүндүңөр? Мааниси кандай? Чоң ата, чоң энелериңерден сурагыла.